Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяткерлер, чабандозтор! Биз бүгүн Ордолуу Ош жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Жапалак айылдык аймагында турабыз. Жапалактан, Ыктыяр таксырдан өзүңүздөр көрүп турган астын өтө бир чоң гигант сатылат экен. Биз менен бирге болуңуздар. Эскерте кетсек, ушул ат менен дагы бир жакшы өспүрүм чыкмакчы. Биринчи номердеги атты байкаңыздар, туугандар. Биз менен бирге болуңуздар, таксыр маалыматты берсе. Ыктыяр, ассалому алейкум! Ден соолук жакшыбы? Келдик, иштер жакшыбы? Чыгарылышка жаңы аттар даяр болду. Жаңы аттар келди чыгарып. Жаңы аттар келди. Биринчи номерди ушул жерде кашка, беш кашка дагы болуп кетет экен, жаныбар. Күчтүү нерселер чыгат. Күчтүү нерселер чыгат. Эми бул канча жаштагы ат болду? Ол жашы жазга 5 асый болот. Жазга 5 асый. Улагына 9 жаш болобу ошондо? Улагына 9 жаш. 8ден 9. 9 эми, 5 асый болсо. Улагына жооп. Улагына жооп. Эки жылда чалып жүрөт. Чалып жүрөбү? Бул эми породасы кандай аттын? Бул новокиргизский. Новокиргизский породада. Ооба, будён менен ошо. Будён менен. Жылкысы. Аралаш аргын. Ооба, Жалал Абадтан чыгып келген. Туяктары таза. Туяктары. Тени баш таза. Эме. Жаман арык болот, э. Онан айтабыз. Тизедегилер мурда шылынып, мерч болуп катып калган. Мына ал. Буну айтып кетпесек болбойт. Мына мунун эч зыяны жок мынанычы. Мына тизеде бар экен, э. Ооба, шылынгандагы катып калган, мерч болуп катып калган мынакей. Эч эмеси жок анын. Жок. Аяп аягында эме кылбайт. 2 жыл болду, неме болду. Анан буну эми мынандай атты жакшы түшүнбөгөн, жакшы пулга алышкан мунучу. Жакшы пулдарга бербеген. Жакшы баага келген. Жакшы баага келген, жакшы пулга берилген эмес. Оюям бир 75 чамалуу эле, азыр 70 плюс болуп калды. 70 плюс. Арыктатты, атты айнытты да неме. Аты айныганбы ат ошондо? Атты айныткан. Эмне, ысык чабылганбы же жем түшкөнбү буга? Чабып койгон да. Пула чабыш ат. Атты. Калса, ошум 100% гарантия, любой убагына чабып. Ошондо азыр буну баягындай деп коет го, үйүргө койсо ат тазаланат дейт. Мынаны азыр үйүргө коюш керек. Бар эми. Менимче, эми үйүргө бир ручной коюп ат кылам деген адамдыкы. Бул кудай кааласа көрүнүп турат да. Буну күзгө тазалап алып барып алса, 10 миңге жок ат булчу. Мындай жакшы саяпкер болсо, убакытты бөлүп эме кылса, өзү өтө зардалуу, баягындай күчтүү ат экен. Мына өзүңүздөр көрүп турасыздар. Болгону эле арык экен. Кандай көрүнүп атат сиздерге? Көңүлүңүздөргө туура келген болсо, байланышасыздар. Өзү зардалары да, мына тогу дагы жайында экен, э. Чоң ат, чоң ат мындай жеңил болбойт да. Мынакей, көрүп турасыздар, туугандар. Жеңилдигин өзүңүздөр көрүп турасыздар. Эл тараза, эл сынчы, эл бааны берет. Буну менен дагы бир жакшы өспүрүм чыкмакчы. Мына саяпкерлер, сынчылар сындайсыздар. Ат эмне болгонуну. Болгону кичине эти жогураак, арык экен. А так жакшы экен ат, а? Муну эми бир Жашаганда учат. жакшы саяпкерге барыш керек экен да буну, жакшы. Мен өзүмө тазалаш керек экен. Бизде шарт жок болуп атат. Шарт жок болуп атабы? Акча байланыштуу болуп атат да. Буну Жакшы. тазалайм деме. Кличкасы кандай аттын? Кличкасы Lexus деп койду. Lexus. Демек, ушул турушта 1,70 өлчөп алат Lexus'ту. 1,70ке уверенный. Уверенный. Эми Плюсы ога неме? бонус. Ооба. Баасы канча Lexus'тун? Баасын эмичи мындай шарт талашып ала турган кылып коебуз. Себеби сатыш керек. О Себеби балдар. сатыш керек. Балдар иш кылат, иштетет да эми. Ама күздө кайра кайтарып берсе, ала берет эле канча пулга эми. Эми ону айтыштын кереги жок. Анан жооп. Любой маалда от, жем, пем, баккан акысын кошуп кайтарып беребиз, буга кирбей койсо. Кирбей койсобу? Ооба, жооп, 100%. Мына ушу видеодо сөзүмө жооп берем менчи. Видео тура берет, далил. Далил. Эми баасын угайлычы. Баасы 5000 доллар. 5000 доллар. Ооба. Кеми Сразу сүйлөшүүлөр сатышка. болот. Сатышка. Жакыны. Мынакей, туугандар, көрдүңүздөр, 5000 доллар деп Lexus'тун баасы айтылды. Муну менен дагы бир жакшы өспүрүм чыгат эми, а? Өспүрүм чыгат. Мынакей, туугандар, биринчи. Муну калганында келип минип көрөт а. Келип көрө берет а. Мынакей, туугандар, Лексустун баасы айтылды. Биз менен бирге болуңуздар, туугандар. Бизден алыстабаңыздар. Экинчи номердеги өспүрүмдү байкаңыздар, туугандар. Өзүңүздөр көрүп тургандай эле, бир зор өспүрүм чыгат экен. Бул дагы жерде кашка. Бул эми өспүрүм деп калдык. Жашы кандай болду, жашы? Өтө баягындай бычындуу экен а жаныбар бул Күзгү дагы. тай бул. Азыр Күзгү. Оозун ачып көрсөтүп койсок болот эле. Вообще карматпайт да булчу. Буну болчу орош керек бир жерге. Орош керек. Өтө баягындай бакубат палбан жылкы экен э, көкүрөктөрү мына чоң аттардай эле. Тырр. Тырр. Эке, ошондо канчага чыкмак мында жазга? Сүдүрөйм дейт го, сүдүрөйм дейт бул. Бул полторашка болуп калат да эми. Полторашка? Полторашка болуп калат. Мына. Мында мүчөлөрүн тартайлычы. Бул каердин жылкысы өзү? Бул Ростовдуку. Ростовдон келгенби? Мына кабактары өзгөчө экен э жаныбар. Бою канча чыгып болот? Ой, 1,55 смело чыкса керек. Бул азобу ошондо? Азо. Үйрөтүлө элек, азобу? Жок. Мынакей, Ростовдон келген өспүрүмдү көрүп турасыздар, туугандар. Бир жетеке дагы жаңы түшкөнбү, бул пырылдап турат го. Жем эле ноктого. Ноктого жаңы түштү. Бою канча чыгат? Ой, 1,55 жыл болот. 55 чыгып болот. Кличка коюлду, коюлбадыбы буга? Кличка Квадрат. Квадрат. Өзүнө карап туруп эле. Өзү айтып турат. Мынакей, көрүңүздөр, туугандар, көрүп турасыздар. Тени башына, жебишине жооп берилет буюрса. Доставкалар болот, кайсы бирин алам десе. Эми ошончо жерден басып келгенден кийин буларга баягындаса керек э. Тандалып алып келинсе керек ошол жактан да алып келген адамдар дагы. Мына кабагы өзгөчө экен э жаныбардын, мындай кочкор тумшугу экен. Мында аркаларынан тарттырабы бул эч? Аркасын өткөзбөйт. Тарттырбайм дейт го. Аркасын өткөзбөйт. Мынакей, көрүңүздөр. Бул энчи бап нерсе экен да ошондо мына. Таксырды. Сүдүрөйм дейт го, сүдүрөйм дейт. Күчтүү нерсе, күчтүү нерсе. Эми бунун баасы канча болду? Эменин, Квадраттын баасы. Муну эми жеңил эле сатышка коебуз. Максат сатышка. Жакын коебуз э. Жакын. Талаша турган эле. Ооба, 2600 доллар. 2600 доллар. Аз-маз жолу болот. Сүйлөшүүлөр Кыла турган нерсе. аз-маз жолу болот. Кайсыл номерлерге байланышат эми? 775. +996 775 менен 5 12 12. 45 12 12 номери менен байланышасыздар, туугандар. Кайсы бири жакса, байланыша бересиздер. Lexus менен Квадрат. Квадрат. Мынакей, ыктыяр таксырды болду. Саламатта калыңыздар, туугандар.